Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде парламент программасы. Бул апта жогорку кеңеште кандай жаңылыктар болгонуна көңүлүңүздөрдү бурмакчыбыз. Түркиянын улуу улуттук жыйынын төрагасы Биналы Йылдырым баштаган делегация Кыргызстанда расмий иш сапар менен болду. Кен казуучу жерлердеги көйгөй. Ошол чыгат калдын шартын, ошол жерде кандай иштеп атат? Ишкерлердин иши кандай болуп атат? Ошону баары жакындан таанышып келеличи. Азыркы кезде 75 гана айыл өкмөт өзүн-өзү каржылайт, калгандары дотацияда турат. Нарын областында мындай да Жумгалтыкка келип, Нарын айылына отуруп калат, Нарын айылындыкы шаарга, шаардыкы городко туруп эле ушундай эле алмашуу болуп калат да, а бирок баягы эле кадрлар өсүш жок, өнүш жок. Жаштар Кыргызстандын келечеги. Жаштар менен өкмөт дагы, кыргыз бийликтери, баарыбыз, депутаттар болобу тынымсыз иш алып барып, алардын ойлорун, сунуштарын, идеяларын угуп турушубуз керек. Узап кеткен аптада парламенттеги эң олуттуу окуялардын бири бул Түркиянын улуу улуттук жыйынын төрагасы Биналы Йылдырым баштаган парламентчилердин Кыргызстанга расмий иш сапар менен келиши болду. 2018 жылы Кыргыз-Түрк мамилесинин жаңы доору башталып, эки тараптуу кызматташтыктын ырааттуу өнүгүүгө ээ болгону белгиленди. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков улуу даражалуу мейман менен жолугуп, эки өлкөнүн ортосундагы өз ара мамилелерди мындан ары дагы бекемдөөнүн жолдорун талкууга алышты. Түркиядан учуп келген мартабалуу конокторду вице-спикер Мирлан Бакиров жылуу тосуп алды. Түркиянын улуу улуттук жыйынынын төрагасы Биналы Йылдырым менен бирге 10 кочу кул депутат келген. Бул жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабековдун кесиптеши Биналы Йылдырым менен жыл ичиндеги 3-чү жолку жолугушуусу. Төрагалар алгач тар курамда жолугушуп баарлашты. Андан соң парламент депутаттарынын катышуусунда кеңири курамда сүйлөшүү жүргүзүлдү. Анда эки өлкө ортосундагы саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык маселелер талкууланып, парламенттер аралык кызматташтыкты арттыруу көтөрүлдү. Алсак, төрага Дастанбек Жумабеков эки өлкө ортосундагы товар жүгүртүүнүн көлөмү 1 миллиард долларга чыгаруу зарылчылыгына токтолду. Ал үчүн төө бурчакты Түркияга экспорттоодогу мүчүлүштүктөрдү чечүүнү өтүндү. Ошондой эле төрага Түркиянын көмөгү менен Кыргызстанга аскер институтун куруу тууралуу ойлорун ортого салды. Бүгүнкү күндө эки мамлекеттин соода жүгүртүү импорт-экспорт 300 миллион АКШ долларына туура келсе, эки президентибиздин жолугушуунда акыркы ушул соода жүгүртүүнү 1 миллиард АКШ долларына чыгаруу максаты коюлган. Ошондуктан да биз суранат элек Кыргыз Республикасы бул Түрк Республикасынын импорттук бажы режимине кошуу мүмкүнчүлүгү эгерде болсо ошону карап көрсөңүздөр. Анткени бизден бүгүнкү күндө кеткен айыл чарба продукциясы бажы төлөмдөрүнөн бошотулат экен. Мына ошого да бир көңүл буруп койсоңуздар. Өз кезегинде Түркия улуу улуттук жыйынынын төрагасы Биналы Йылдырым Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы ар тараптуу кызматташтык ырааттуу улантылып жатканын билдирип, бүгүнкү жолугушууда да айтылган сунуштардын баарын колдоого даярбыз деди. Түрк консей черчевесиндеги эки өлкөнүн парламенттер ортосундагы тыгыз кызматташтык мамилелерди өнүктүрүү менен эле кошо эки өлкөнүн өкмөттөр ортосундагы өзгөчө соода жана экономикалык мамилелердин өсү өркүндөтүшүнө биз зор салым кошушубуз керек деген ойдомун. Затен милли салма баканыбыз. Аскердик тармактагы кызматташтык маселеси боюнча сиз да айтып өткөндөй Кыргызстанда жаңы бир аскердик окуу жайынын курулушу маселеси бар азыркы күн тартибинде. Бул маселени Түркиянын улуттук коргоо министрлиги азыр карап жатат, маалыматы бар. Мындан тышкары эл аралык ЮНЕСКО уюму алкагында сиздердин аткаруу кеңешине болгон талапкерлигиңиз боюнча Түркия Республикасы катары керек боло турчу толук кандуу колдоону көрсөтүп беребиз. Боордош мамлекеттер Түркия менен Кыргызстан эл аралык аренада дагы бири бирине колдоо көрсөтүп келгени, мындан ары дагы бир туугандык мамиле улантыларын парламент төрагалары белгилеп өттү. Эл аралык уюмдарда да сиздер тараптан бизге болгон колдоолорду биз билебиз. Жогоруда белгилеп кеткендей ОГОНДУН, ошондой эле ОБСЕ, ОИС эл аралык уюмдарында болобу ар тараптуу сиздер бизге колдоп турганыңыздарды биз билебиз. Биз да ошондой сиздерди
аргандай маселе болгондо колдоорубузду мен ийгиликтүү деп айткым келет. Спикер Дастанбек Жумабеков Түркияда иштеп жаткан 30 миңдей мекендештерибизге ар тараптан жеңилдик кароо сунушу менен кайрылды. Эки өлкөдөгү эмгек миграциясында жүргөн жарандарга пенсия чегерүү маселеси ушул жылдын аягына чейин чечилмей болду. Эки тарап саламаттык сактоо тармагында дагы тыгыз кызматташып келет. Анын эң чоң үлгүсү Бишкекте кыргыз-түрк оорканасынын курулушу. Буга чейин кыргыз жарандарына Түркияга барып акысыз дарыланууга 100 квота берилип келсе, эми кошумча дагы 50 квотага көбөйгөнү белгиленди. Тараптар маданий алакалар тууралуу кеп козгоп, төрага Дастанбек Жумабеков түрк дүйнөсүнүн тарыхый мурастарын, каада салттарын ааламга даңазалаган 3-чү көчмөндөр оюну Алатоо жергесинен Анадолуга өткөнү чоң сыймык экенин белгиледи. Түркия парламентинин төрагасы Йылдырым 2019 жылы Ош шаарын түрк дүйнөсүнүн маданий борбору катары жарыялоону сунуштады. Кадырлуу коноктор, тосуп алсак. Андан соң Бинали Йылдырым баштаган Түркия улуу улуттук жыйынынын депутаттары кыргыз парламентиндеги кесиптештери менен жүз көрүштү. Бул сапар эки өлкөнүн мамилелерин жана элдерибиздин байланыштарын өркүндөтүүгө жана кеңейтүүгө маанилүү кадам деп эсептесек туура болот. Ал эми парламентарыбыздын ортосундагы тыгыз кызматташтык мындан ары да чыңдала берүүнө терең ишенем. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков жана Түркия улуу улуттук жыйынынын төрагасы Бинали Йылдырым эки тараптуу сүйлөшүүлөр тууралуу жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө учкай маалымат берди. Эки мамлекеттин ортосундагы бажы төлөмдөрүн карап чыгуу, ошондой эле тийиштүү министрликтердин болгон ортосундагы жолугушууларды бат-бат өткөрүп, Кыргызстандагы болгон айыл чарба продукциясынын Түркия мамлекетине оңой жол менен сатуу максаттары каралды. Түркия Кыргызстан арасында эки мамлекет башчыбыз соода жана экономика тармагындагы кызматташтык маселелерин талкуулап аткан учурда соода көлөмүн 1 миллиард АКШ доллары өлчөмүнө жеткирүү боюнча кандай иштерди жүзөгө ашырыш керек жана кандай кадамдарды жасаш керек боюнча бир тапшырмалар берди да бүгүнкү жолугушуу учурунда бул маселени дагы талкууладык. Атылмасы керекен адымдар. Түркиянын парламенттик делегациясы менен Жогорку кеңештин төрага орун басары баштаган депутаттар өткөн тарыхка таазим этип Атабейит мемориалдык комплексине барышты. 1916 жылы үркүндө жана 1930 жылдардагы репрессиянын курмандыктарына арналган мемориалга улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун бейитине гүл чамбар коюшту. Андан тышкары маркумдардын арбагына багышталып Куран окулду. Иш сапарынын алкагында кыргыз-түрк парламентчилери Айкөл Манас бабабыздын атын алып жүргөн кыргыз-түрк Манас университетинде залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган иш чарага катышты. Бул окуу жай бир тууган эки өлкө ортосундагы курулган туугандык жана достуктун алтын көпүрөсү болуп эсептелет. Университет Кыргызстандагы алдыңкы жогорку окуу жайлардын катарына кирет. Бир мезгилде Манас бүтүндөй элдин башында туруп, өзүнүн баатырдыгы менен элдин жоодон сактап бириктирсе, Чыңгыз агабыз бүтүндөй жер шаарына кыргыздын ким экенин, улутубуздун улуулугун таанытты. Ал эми Түркиянын улуу улуттук жыйынынын төрагасы Бинали Йылдырым Түркияда Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын сүйүп окуу шаарын ал планетардык мааниге ээ болгон жалпы түрк дүйнөсүнүн сыймыгы болуп саналарын кошумчалады. Ошентип Түркия улуу улуттук жыйынынын мүчөлөрүнүн Кыргызстанга болгон иш сапары эки тарап үчүн тең ийгиликтүү жыйынтыкталды. Парламентте каралган жаңылыктарга токтолсок, чаткалдагы кен казуу иштериндеги түзүлгөн кырдаалдын башаты сурманын уруксатсыз казылып, мыйзамсыз чыгарылып кетип жатканына барып такалууда. Андыктан колду кушуруп отура бербей, ишти тыкыр көзөмөлгө алуу максатында депутаттар жооптуу тармакты парламентке чакырып маалымат укту. Өткөн айда Жалал-Абад облусунун Чаткал районундагы Терексай участкасында бейбаштык боюнча 2 факты, ал эми сурманы мыйзамсыз казуу боюнча 4 факты катталган. Жогорукулар негизинде
бүгүнкүнгө чейин эти бакыр Терексай компаниясынын аймагынан Сурмакенин мыйзамсыз казгандарга бөгөт коюу максатында үстүздөгү жылдын 2018 жылдын 11 октябрында Жалал-Абад областынын башкармалыгынын башчысына 507 буйругу чыгарылып, ага ылайык ички иштер министрлигинин Шумкар атайын багыттагы полктун Чаткал жана Алабыка райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлеринен турган 2 пост уюштурулган. Талкууда депутат Аида Касмалиева деги эле Чаткалдагы кен казуу иштериндеги кырдаал мурдатан эле ириңдеп келаткандыгын айтып, район акими менен облус жетекчиси элге түшүндүрүү иштерин жүргүзө албагандыгынан улам болуп жаткандыгын баса белгиледи. Сиз айтып атпайсызбы, мына балдар камалды, абал толук көзөмөлдө депчи. Бирок ушундай чаралар менен эле Чаткалдагы абалды оңдоп кетүү мүмкүн эмес да. Себеби дегенде ал мурдатан келеткан, бышып келеткан элдин нааразылыгы, жергиликтүү калктын нааразылыгы жана ошол эле учурда аким менен губернатордун шалаакылык мамилеси жана ошол эл менен сүйлөшө албагандыгы, түшүндүрүү иштерин жүргүзө албагандыгы. Кыргыз Алтын башкармалыгынын төрагасы Алмаз Алимбаев бул кенди казууну жергиликтүү эл колдоп, инвестор социалдык пакеттерди карагандыгын, жыл сайын 15 миллион сомдон бөлүнүп берилери чечилгендигин, 100 миллион сомдун тегерегинде салык түшөрүн, ишкана иштеп баштагандан тарта дивиденд алынаарын маалымдады. Ай сайын барып элдерге түшүндүрүп атабыз, элдер деле билет. Мисалы, ушу эти бакер исканаши иштейликте эл өзүнүн макулдугун берген, келишим кол коюп берген жана социалдык пакет депчи, жергиликтүү ушу элдеринен эмчи. Анан бир эле ушул жерде карама каршы ушул эле болот, жанакы незаконный добочурма. Анан ушу ишкана иштеп баштаганда өмүр бою булар иштей бербейт деп пост коюлган. Ошондой эле Сурманы мыйзамсыз казуу иштери көп жылдан бери келаткандыгы айтылып, бул көрүнүштү мыйзамдуу жолго салуу каралып жатыптыр. Лицензиясы бар разработка деген ошонун айланасында чогултуп ошо балдарды жөн мындай сүйлөшүп беркинде эме эмес камайып анан тиги токтотуп шлагбаум коюп эмес өздөрү менен сүйлөшүп Терексайдын энди Кыргыз Алтындын жетекчиси отурат 25% бар. Терексайдын жетекчилиги менен сүйлөшүп, булардын өздөрүнө тапшыргандай кылсак болот ошол Сурманычы. Бул потокко коюлган ири бизнес. Бул бизнесте көптөгөн адамдар бар. Ал жерде мисалы үчүн 1-2 портер эмес, ховалап ташылып кетип аткан. Ошондуктан менин айтканым, казынага бир тийин түшпөстөн ошондой контрабандык жол менен кетип аткан көрүнүш бул калыптанып калган. Ошондуктан биз пост койгонубуз менен маселе чечилбейт. Биз Ош шаарында ошол Сурмага спросту жаратып аткан күчтөрдү жок кылсак гана чечилет бул маселе. Терексайдагы окуя боюнча ким күнөөлүү болсо мыйзам алдында жооп бериши керектигин, бул жерде Сурманы контрабандалык жол менен ташуу маселеси бар экендигин, андыктан ишти калыс кароо үчүн ар бир фракциядан депутаттар тандалып кырдаалды жеринде барып көрүп келүүнү депутат сунуш кылды. Ошол Чаткалдын шартын, ошол жерде кандай иштеп атат, иштеген ишкерлердин иши кандай болуп атат, ошону барып жакындан таанышып келеличи, ошондо башкача болот да. Ошон үчүн бир депутаттык комиссия түзөлүп. Кыргызстанда бүгүнкү күндө 109 үрөнчүлүк чарба бар, бирок дыйкандардын үрөнгө болгон талабы аткарылбай калууда. Буудай, арпа деги эле күн сайын керектелүүчү азыктардын үрөнүн алып келүүдө саналуу гана жеке үрөн чарбалары иш алып барары белгиленди. Мындай кемчиликти жоюу боюнча өкмөт тарабынан үрөнчүлүктү мамлекеттик дотациялоо жөнүндө мыйзамдын долбоору парламентте талкууланды. Теманы кабарчыбыз улантат. Бул мыйзам үрөнчүлүк тармагындагы кемчиликтерди жоюу максатында иштелип чыккан. Ушул убакытка чейин өлкөдөгү үрөнчүлүктү өндүрүүгө каражат бөлүнбөгөндүктөн дыйкандардын талабы аткарылбай келген. Бул биринчиден дыйкандарга жеңилдик болот. Эмнеге дегенде ошол бүгүнкү күндө мисалы үрөндүн баасы 18 сом 20 сом болсо ошонун 30% мамлекет тарабынан 6 сомун мисалы жеңилдетип туруп 12 сомдон мисалы дыйкандар сатып алганга шарт түзүлөт да. Үрөндү дотациялоо боюнча мамлекеттик казынадан алгачкы бир жылда 96 миллион сом каралат. Андан соң дыйкандардын талабы боюнча каржылоо улантылат. Кийинки жылга эгерде мыйзамды кабыл алып берсеңиздер, ошол 19 жылдын бюджети аткарылып атканда бул өкмөттүн дагы макулдугу бар. Ошол талап кылынып аткан 96.8 миллиондун тегерегинде акчаны биз таап беребиз бюджеттен. Мындай каражат тарталып жаткан соң үрөндүн сапатын аныктап, кеткен каражатты сарамжалдуу пайдалануу боюнча жоопкерчилик болуусу керек. Болбосо себилген үрөн өспөй калган учурлар көп эле кездешет. Бизде үрөндүн сапаты жок. Ал кээде чыкпай калып атат деп мына аймактын жетекчилери келгенде мен ошол комитетте бир топ жыл иштедим го. Мен билем да, биз жолугушуп жүрдүк жер жерлерге барып. Үрөн ош айткан түшүм эмес,
чықпай қалып атады дейді. Аңға жауапкершілік жоқ. Емі бір жауапкершілікті сөзсіз мұнда 100 миллион сомға жақын қаражат беріп атқаннан кейін, мен ойымша жауапкершілігінде бір жақсы мойын қалыш керек, мұны шешіш керек. Демилгеленген мыйзам долбоорун колдоп берүү бүгүнкү күндүн талабы болуп турат. Үйрөнчүлүктү дотациялоо дыйкандарга эң жакшы шарт болот. Абдан жакшы мыйзам. Бул мыйзамды биз колдоп беришибиз керек. Анткени бүгүнкү учурда дыйкандарга эч бир мындай жеңилдетилген кредиттен башка жардам жок болуп атат да. Буга чейин үйрөн берилип турчу, бүгүнкү күндө эч кандай үйрөн жок. Бул мен ойлойм, биздин дыйкандарга дагы абдан чоң мындай колдоо болот. Бул мамлекет тарабынан, өкмөт тарабынан буну биз колдоп беришибиз керек. Талкуу учурунда өлкөдө асыл тукум малдарды көбөйтүү боюнча дагы дотация берүү маселеси көтөрүлдү. Өкмөт мындай сунушту да колдойт. Алдыңкы жылдарда асыл тукум малды өстүрүү боюнча атайын иш-чаралар уюштурулат. Мен ойлойм, буну биз мыйзам түрүндө бекитип беришибиз керек. Өкмөттүн токтому болгондо ушундай аткарылбай кала берет экен. Бирок кийинки жылкы 2019 жылдын бюджетине бул асыл тукум чарбаларды дотациялоо боюнча мен билгенден атайын сумма киргизилди. Эми ал ошол жобонун үстүнөн айыл чарба министрлиги өкмөт менен бирликте иштеп кабыл алып ошол бөлүнгөн дотацияны чарбаларга бөлүп жеткириш керек да. Айтматов Кошоевич, Алмаз Жумабекович, буюрса 2019 жылы асыл тукум мал чарбаларындагы үрөн чарбаларда дотациясы буюрса сиздер колдоп берсеңиздер чечилет, иш башталат буюрса. Жыйын соңунда бир катар талкуулардан соң сунушталган мыйзам долбоору добуш берүүгө жөнөтүлдү. Жогорку кеңештин бир катар депутаттары билим берүү тармагындагы көз карандысыз аккредитациянын натыйжаларын талкуулаган конференцияга катышты. Жыйында билим берүү тармагындагы жетишкендиктер жана билим берүү жөнүндө мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамы кабыл алынган соң Эднет агенттиги тарабынан жүргүзүлүп жаткан көз карандысыз аккредитациянын натыйжалары талкууланды. Иш-чарада депутат Наталья Никитенко бул иш-чаранын натыйжаларына токтолуп, анын маанилүүлүгүн белгиледи. Эднет агенттиги тарабынан өлкө аймагы боюнча 12 жогорку окуу жайда билим берүү программалары аккредитациядан өттү. Агенттик билим берүүнүн сапатын жакшыртуу жана ачык айкын баалоону көздөрүн билдирди. А как нам выстроить свою национальную систему гарантии качества? И изначально речь шла на самом деле о том, что нужно начинать с самим высшим учебным заведением с выстраивания системы внутренней оценки качества, внутренней гарантии качества. Курулушу бүтпөгөн имараттар билим берүүдөгү мүчүлүштүк, аял затына болгон зордук-зомбулуктун көбөйүүсү, сымал коомчулуктун көңүл чордондогу көйгөйлөр, аркыл маселелер саатында каралды. Эл өкүлдөрү мындан башка дагы маселелерди өкмөткө табыштады. Ноокен районундагы мектептин пайдубалы мындан 28 жыл мурун түптөлсө да, али күнчө курулушу бүтпөй турат. 26 номерлүү Анаркулов атындагы мектептин имараты 1967-жылы курулуптур. Ушул мектептин курулуп атканына 28 жыл болду. Эң долгострой мектеп болду деп мага кайрылып атышат да. Бул жерде 890 окуучу экиси менен да окуйт дейт. Батпаган 350 ашуун окуучу 5 километр алыстагы Шамалысай шаарчасынан ушул жерге келип окушат экен да мектепте. Мындай маселе Араван районунда да бар. Ал жерде да курулуш аягына чыкпай, жергиликтүү тургундар кайда кайрыларын билбей турушат. Мына Араван районундагы мен айткан больница 50 койкалык 80% бүткөн. 2010 жылдан бери келе жатат. Бүгүн быйыл уже 2009 жыл болуп атат уже. Ошого бир 14 эле миллион калып тур. Ушуну жазып алып туруп бүтүрүп берсеңиздер. Себеп дегенде уже бузула баштап атат. Эгер бузулуп кете турган болсо 62 миллион акчаны жөн эле бир асманга сапырган болсо, бунун жоопкерчилиги бар да эми. Өлкөнүн тамыры болгон негизги жолдор чет элден алынган насыяларга курулганы баарыбызга маалым. Бирок ошол жолдорду сактоодо алгылыктуу иштер аткарылбай жатат. Республика боюнча күз кыш мезгилинде 2 миллиондон ашык көмүр жагылат экен. Ошонун баары оор жүк ташуучу машинелер менен тартылып келинет. Мына кредитке салынып аткан жолдор талкаланып атат. Өкмөт карьерлерден көмүр ташуу процессти оптималдаштыруу жагын карап чыкса, варианттардын бири Кара Кечеден Бишкек жана Чүйөрөнүнө көмүрдү ташууда атайын уюштурулган жүк ташуучулар аркылуу балыкчынын көмүр базасына жеткизип, балыкчыдан вагондор менен ташып келсе деген сунушту айтат элем. Быйылкы жылда улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгын белгилөө каралган. Ал боюнча бир топ иш-чаралар өткөрүлгөнү менен тасмада роль жараткан Айтматовдун
Айрым каармандары сыйланбай келет. Аткемеде көркөм тасмасында кичинекей Нургазынын ролун эң жогорку деңгээлде аткарган ушу Нургазы бүгүнкү күнгө чейин бир мамлекеттен бир да сыйлык албаптыр. Ушу бир өкмөттөн карап, бир быйылкы ушу 90 жылга жоктоо 12 декабрга бир жакшы грамота болсо да мамлекеттик берип койсоңуздар. Үй бүлөдөгү зордук зомбулуктун айынан көптөгөн аялзатык коргоого муктаж болуп келет. Эл аралык тажрыйбаларды колдонуу менен зомбулукка кабылган жарандарды коргоого шарт түзүү мезгилдин талабы болуп турат. Мамлекеттик ушундай кризистик борборду ачуу керек. Ал жерде укук коргоо органдары, милиция кызматкерлери жана билим берүү, саламаттык сактоо бүт ошол министерстволордун баары чогуу ошол жерде комплекстүү түрдө, ошол комплекстүү түрдө аялдарга жардам берүүнү уюштуруу керек. Кыргыз өлкөсү четелдик жарандар оңой байыр ала турган мамлекетке айланып бара жатат. Бул көрүнүштү эске алуу менен кыргыз жарандыгына ээ болууну каалагандарга талапты ката алдатуу керек. Өлкөбүзгө экономикасына 3 миллиондон ашык доллар инвестиция алып келиш керек. Инвестиция алып киргенден кийин гана жарандык берүү маселеси каралат. Бул сунуш этникалык кыргыздарга иштебейт. Бул тажрыйба өнүккөн өлкөлөрдө пайдаланат. Ошол эле демократиянын атасы делген Англия, Турция, кыйыр жана тикилей ушундай саясат жүрөт. Билим берүү тармагындагы мүчүлүштүктөрдөн канткенде арылабыз. Жыл өткөн сайын мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн билим деңгээли төмөндөп барат. 2012 жылдан баштап биздин өлкөбүз PISA деген эл аралык окуучулардын деңгээлин аныктаган рейтингтен баш тартып келатат. Бул рейтинг дүйнө жүзүндө эң авторитеттүү программа болуп саналат. Ошол эле учурда 2006 жылында жана 2009 жылында Кыргызстан эң акыркы орундарды ээледи. Бул рейтингте. Мындай көрсөткүчтөр өкмөттү катуу иш алып барууга түртүш керек болчу, бирок бүгүнкү күнгө чейин бул рейтингтен ушул Билим берүү министрлиги четке кагып атайын катышпай келет. Жогорку кеңештин депутаттары атайын көчмө жыйын уюштуруп, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу системасы андагы көйгөйлөр чечүүнүн жолдорун талкууга алышты. Ага жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү жана айылдык кеңештин депутаттары катышты. Жолугушууда айыл аймактарын өнүктүрүүдөн тарта ар кандай маселелер көтөрүлдү. Азыркы тапта бир топ айыл аймактары дотацияда турат. Алардын ичинен 75 айыл өкмөт гана өзүн өзү каржылай алат. Учурда 31 шаардан 2 райондук маанидеги шаар дотацияда шаарлар бул Айдарка менен Докчандак жана 453 айыл өкмөттүн ичинен 378 айыл өкмөтү 83.4% республикалык бюджеттен дотация алышат. Же дотациядан чыгаруу боюнча кандай сунуш бердиңер? Ал деле жок. Статус жок айылдар боюнча кандай иштер болуп атат? Мына ошону мен ойлойм уккубуз келген да бүгүн агенттиктенчи. 2019 жылга биз мондай стратегия менен кетип атабыз. Мындай көз караштарыбыз бар деген конкреттүү багыттарды айтыш керек эле да. Мамлекеттик органдар калкка 400 жакын тейлөө кызматын көрсөтөт. Анын 13 муниципалдык органдарга жүктөлгөн. Анда жергиликтүү башкаруунун эмне кереги бар анда? Анда чоюлук анда. Наоборот, сиздерге керек болсо бюджети менен берсин. Акчасы менен берсин керек болсо. Сиздерге кызмат көрсөтүүнү көбөйтүп, сиздердин элге сапаттуу кызмат көрсөтүш керек жеринде. Ошол жактан реформа кетиш керек да, ушундай ойлор менен кетиш керек жериндечи. Жергиликтүү кеңешке 2 кеңеш кирет, шаардык айылдык. Бүгүнкү күндө шаардык кеңештин бардыгында аппарат бар. Ответ секретарь бар, аппараты бар. Айылдык кеңештин 30,000 адам жашаган айылдык кеңеште да бир жооптуу катчы жок. Демек экөө тең жергиликтүү кеңеш болсо эмне үчүн айылдык кеңештерде жооптуу катчы жок? Айтып бере аласызбы? Мамлекеттик саясат мына мен барып туруп азыр как раз ушул боюнча токтоп калдым. Делегированный боюнча ушул 1 январдан иштеп баштаса биз мен башында айтып кеттим. Дополнительный штаттык единицалар кошулса ошондо кеңештерге как раз жооптуу катчы болот. Кайсы бир жылдары ата энеси кызматта турганда автобаза, эт комбинат, өңдүү ишканаларды гектарлап жерлерди менчиктештирип алган чоңдордун балдары учурда жөнөкөй эл катары гана жерге аз көлөмдө салык төлөйт. Ошондой көрүнүштөрдү теңдөө зарыл. Приватизация жасап алган Балыкчы шаарында мясо комбинат, канчалаган автобазалар, эмне деген заводдор бар эле ошолордун баарына ушундай өзүнчө иштебей туруп 20 жылдан деле ашты. 20 же 10 жылдан бери иштебей турган объектилерге өзүнчө отдельный бир башкача аты менен бир салык киргизсеңер болобу? Мен ушуну сунуш катары киргизет элем. Элдин көйгөйүн чечүүдө губернаторлордун аткарган иши деле байкалбайт. Андыктан аларды жоюу тууралуу сунуштар дагы берилди. Кыскартыш керек.
губернаторларды жойып, айыл өкмөттөрдү бириктирип, бүткөндөн кийин акимдерди жойуп, айыл өкмөт прямой иштесин, но мэрия прямой иштеп атат. Иштеп атпайсыңар премьер-министр менен. Силерге губернатор миш айтып атат. Бүт өзүнө жергиликтүү региондорго бардыгын өзүнө бериш керекпиз. Өздөрү бүт өздөрү развивать этсин, өздөрү өнүксүн. Нарын, Баткен, Балыкчы, Каракулдон келген шаардык кеңештин депутаттары айыл жергесиндеги түрдүү маселелерге токтолушту. Бизде бүгүнкү күндө област боюнча 125 дарыгер жетпейт. Анан эми биз өзүбүз аракет кылып, министерство аркылуу дагы медициналык академияга да барып, ушу жаш кадрларды тартып келип атабыз. Чынында бир 10-15 дарыгер келет. Биздин айлыкты көргөндө эле кайрадан кетип калып атышат. Себеби баягы базовый ставкасы 5000 сом болгондон кийин налог кармалгандан кийин колуна бир 4000 сом эле айлык алып атат да. Же биз турак жай менен камсыз кылбасак, башка да эч кандай льгота болбогондуктан дарыгерлерди кармап калып, мындан ары иштетүүгө мүмкүн болбойт. Мунун бардыгы баягы айлык менен теңсиздигинен болот да. Пенсиянын да көлөмү. Мен пенсияны көтөрсөм аябай катуу чабуул болду, ама бирок бул орчундуу маселе. Мунун бардыгына күнөөлүү айлык менен теңсиздиги. Укук коргоо органдары менен, военныйлар менен генпрокуратура, бажы кызматы, врачтардык азыр 50 эседен 100 эсеге чейин айырма болуп калды. Айлык маяна пенсияңыздар. Бул коркунуч. Ошо мугайын мен ошону айтып атам да, жөнөкөй кызматкерлердин. Алар сиздерге окшоп баягы подоходный социалдык төлөмдөрдү төлөбөйт бир тыйын. Себеби ошол союз багынан калып калган, кийин кандайдыр деңгээлде берки кызматтарда генпрокуратура, бажы кызматы, финполицияда кошулуп калган да. Ошон үчүн мен өткөндө көтөргөн маселем дагы пенсия боюнча дагы айлык маяна боюнча биз теңдемейинче сиздердин келечекте пенсияңыздар да пенсияда көтөрүлбөйт, айлык маянаңыздар да көтөрүлбөйт. Жыйын соңунда конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитеттин көчмө жыйынында көтөрүлгөн көйгөйлөрдүн баары өкмөт башчыга жеткирилип, тиешелүү тармактын өкүлдөрү менен биргеликте талкууланып чечилмей болду. Өкмөт пенсиянын топтоо бөлүгүн каржылоо жана каражаттарды инвестициялоо боюнча мыйзам долбооруна редакциялык өзгөртүү кийүү үчүн парламентке алып келди. Мыйзам долбоорун кароодо эл өкүлдөрүн социалдык фонддун пенсия чегерүү боюнча механизмдерди иштеп чыкпай эле техникалык орган болуп калганы тынчсыздантты. Пенсия берүүдөгү теңсиздикти жоюу кенен талкууланды. Адам өмүрүнүн жарымын иштеп өткөрөт, салык төлөп, кийин пенсия жашына келгенде каза болуп калса, ал топтогон каражат эмне болот? Мураскерине кайтарылып берилеби? Канча пайыз деген суроону депутат узатты. Мына чыкты пенсияга. Пенсия албай эле каза болуп калды. Анан болгон 10% кайтарып берет дедиңиз, а? Жок, 2% топтомо бөлүмү. 2% топтомо бөлүмүнөн эле. Анан эчтемке өмүр бою иштеп, төлөп, отчисление кылып жүрүп, анан эчтемке албай калат экенде, 2%дан сырткары. Калган акчалары жөн эле жок болуп кетип калууда. Ошондуктан мураскерине толук топтомун бир эле төлөп берип коюш керек деген сунуш айтылды. Чыккандан кийин эле ошол жерде толук ала турган пенсиясын, пенсияга чыккандан 3 жыл же 5 жылдан кийин каза болуп калса, ушунун калган акчалары жөн эле жок болуп кетип атат да. Эгерде ушундай бир жаңы өзгөртүүлөрдү киргизсеңер, пенсияга чыккан адам үйүнө мал алабы же үй алабы, бир мындай өзүнө бир пайдалуу нерсе жасайт эле да. Негизи практика жүзүндө пенсионер каза болгондон кийин топтолгон пенсия анын жакындарына төлөнүп берилдиби? Алгандар барбы? Эл өкүлү тактадым. Ушундай бир сөздү өзгөртүп койгон мыйзам долбоорлорунун кереги бар беле? Концептуалдуу мыйзамдарды алып келүүнү сунуштайт элем да. Кайтыш болуп кетсе анын каражаты анын үй бүлөсүнө берүү маселеси башталдыбы же баштала элекпи? Бүгүнкү күндө 2561 мураскерге төлөнүп берилди. Пенсия алууда ортодо өтө чоң айырмачылыктар бар. Дарыгерлер 40 жылда иштеп 5000 сом менен пенсияга чыкса, айрымдары аз гана убакыт иштеп 100000 сом менен чыгат. 100000 алгандар бар, 3000 сом алгандар бар. Ушуга байланыштуу жакынкы арада кандай ушул көз карашыңыздар ушул пенсионный негизги обеспечениянын реформасына? Айтып аткан жана 80000, 60000 дегендер ал көбүнчөсү баягы үстүнө үстөк акы алгандар да. Судейский надбавка дегендер бар, анан за особые заслуги деген баягы мурда 2015 жылга чейинки каралып калган надбавкалар бар да, ошонун негизинде чоң болушу мүмкүн да. Соцфонд жөн эле бир механический, технический органга айланып калдыңар да, ким канча тапшырат ошончону бөлүп беребиз деп. А негизинен эгерде керек болсо мамлекет дотация берсин ошол категорияга. Берсин дотация. Мындай маселе эмне койбойсуңар?
Чөгө накоплениясын карабай. Акционерлик обществолорду азыр 100 миң деп, 200 миң деп зарплат алып атышат да. Өкмөт да карап чыгыш керек да. 100% акционерни, эме государственный акционерный обществолор. Эмне үчүн алар канчалык зарплат бересиңер? Ошол нерселерди мамлекет карап чыгып, ошолорду теңдештирип кичине башка аз жерлерди көтөрүп, кем жерлерин бүтөш керек да. Ар бир адам өзүнүн иштеп тапкан акчасынын 10% пенсия топтомуна төлөйт. Аны чегерүүдө аз же көп иштегени мааниге ээ болбой жатат дешүүдө. Мага мен ошо топтомо бөлүгүм 70 000 сом болуп тур да. Эми азыр мен 24 жыл стажым бар да. 24 жылдын ичинде топтолгон чачта. Эгерде бирөө жарым келип ошо 70 000 сом төлөп койсо, ал ошо 24 жылдык стаж менен барбар болуп калабы. Көбүнчө айлыктарымдай чыны бой жака кетип калып атат да. Көбүрөөк чыгып ушу түшүндүрмө берсеңер. Жылына 40-45 000 адам пенсияга чыгат. Алардын орто эсеп менен алган пенсиясынын көлөмү 5325 сомду түзөт. Ошентип талкуудан соң мамлекеттик социалдык камсыздандыруу боюнча пенсиянын топтоо бөлүгүн каржылоо үчүн каражаттарды инвестициялоо жөнүндө мыйзам долбоору 3-чү окууда колдоо тапты. Андыктан жогорку кеңештин депутаттары көмүскө экономиканын ачыктыгын талап кылышууда. Ачыктык орносо пенсия берүү системасында реформа болмок. Анткени пенсия берүүдөгү айырмачылык асман менен жердей болууда. Өтүп бараткан аптада парламенттин тармактык комитетинде социалдык фонддун 2019 жылга карата бюджети тууралуу мыйзам долбоору талкууланып, 3-чү окууда кабыл алынды. Тармактык комитеттин депутаттары социалдык фондко камсыздандыруу төгүмдөрүнөн топтолгон каражат боюнча бир катар маселелерди тактады. Социалдык фондко жеңил өнөр жайдан түшкөн каражат реалдуу эмес деди депутаттар. Маалым болгондой болгону 7000 тигүүчү соцфондко төлөйт. Тигүү тармагында бейрасмий маалымат боюнча 100 000 жумуш оруну бар. Тигүүчүлүк тармагын айтабыз да, ал жакта салыкта төлөөчүлөр, салык төлөөчүлөрдүн саны мен ошо салык кызматына берейин дедим эле да. Эң азын айтайын 100 000 ашыкча да. Бирок сиздерге соцфондко төлөгөндөр мен билгенден 7000 жетпейт. Фондко төлөгөндөрдүн саны көбөйөт. Келечекте биз пенсия менен камсыз кылып беришибиз керек. Алар пособия менен отурбасын деп атабыз да, аны түшүндүрүү иштерин дагы туура жүргүзүшүбүз керек. Эл өкүлдөрү жашыруун бухгалтерияны ачыкка чыгаруу боюнча иш чаралар жүрбөй жатканын белгиледи. Айрым учурда эч жерде иштебеген, иштесе да соцфондко камсыздандыруу төгүмдөрүн өмүрү которбогон жарандарга пенсия чегерилүүдө. Болгондо да мугалим дарыгерлердики менен барабар суммада пенсияга чыгып алгандар бар. Муну белгилеген эл өкүлдөрү адилеттүү пенсияны аныктап, социалдык фондду кардиналдуу реформа кылуу керектигине токтолду. 40 жыл иштеп, мугалим болуп, же врач болуп иштеп, 5000 же 4000 пенсияга чыкпаш керек. Же болбосо 20 жыл иштеп коюп, 10000 же 15000 аларга караганда көп пенсия албаш керек. Адилеттүү пенсияны аныктап берүү мына социалдык фонд сиздердин саясатыңыздар. Пенсияны страховой взносту төлөп, өзүнүн келечегин аныктаган жаран келечекте пенсия алыш керек. Башка мамлекетте иштеп жаткан эмгекчилер жылына 2 миллиард доллардан ашуун каражат которот. Бирок алар картайганда эмгекке жарабай калган учурда эмне болот? Мигранттардын келечекте пенсия алуусу белгисиз. Ушуну бир механизмине таап туруп, ушуну койсоңуздар жолго, эртең ошол жарандарам пенсия алыш керек болот да. Мына банктан которулган боюнча эле карасаңыздар боло берет. Кимге кандай которулуп атат, кимден келип атат? Ушуну дагы бир мыйзамын иштеп чыгышыбыз керек да, ушул боюнча ошолорго пенсия боюнча удержать этип, ушу боюнча оформить этиш керек да болбосо. Соцфонддун башчысы Медет Ирсалиев 2019 жылга социалдык фонддун бюджетинин кирешелери 54 миллиард сом көлөмүндө болууда дейт. Бул сумма жалпы республикалык бюджеттин 1/3 барабар. Жыл сайын өлкөдө пенсионерлердин саны көбөйүп жатканы айтылууда. Ошол эле учурда бир пенсионерге бир салык төлөөчү туура келет. Эл өкүлү Алмазбек Токторов мүмкүнчүлүгү чектелген жактардын эл арал күнүнө арналган салтанаттуу иш-чарага катышты. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды окутуп, тарбиялоо, коомго аралаштырган жана алардын укуктарын коргоого салымын кошкон бир катар борборлорго ыраазылык кат тапшырды. Депутат мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата-энелерине айлык берүү, кийин аларга пенсия чегерүү маселесин аягына чыгаруу үчүн парламент депутаттары бардык күч аракетин жумшаарын айтты. Азыр мына конвенцияны ратификациялаш керек, ошого даярдык көрүп атабыз. Жогорку кеңештин чечими бар. Токтому бар, ошо өкмөткө ошол токтомду жибергенбиз, ошону ратификацияга кандай материалдар болсо, документтерди даярдагыла, биз ратификация алып берели депчи.
Кыргызстан менен Түркия өз аймактарында расмий түрдө иштеген эмгек мигранттарынын эмгек стажын эки тараптуу тааный баштайт. Социалдык фонддун маалыматына караганда келишимге ылайык эки өлкө өз аймактарында расмий түрдө иштеген мигранттардын стажын таанып пенсия төлөйт. Мисалы, кыргыз жараны Түркияда 15 жыл иштесе, курагы жеткенде пенсия ала баштайт. Түркияда орточо пенсиянын өлчөмү $350 түзөт. Иштеген адам пенсиялык фондко эмгек акысынын 23% которуп турат. Пенсияга эркектер 60, аялдар 58 жашында чыгышат. Ушундай эле шарттарды Орусия тарап менен да биргеликте кароо сунушун депутат берди. Алар страхование ала албай, азыр абдан кыйналып атат. Мектепке кир албай атабыз дейт, садикке алып бара албайбыз дейт. Анда ошондуктан ушундай маселелерди мындай тыгыз карап берсеңер жакшы болот эле да. Экинчи сүйлөшүүлөрдө ушу Россия менен мындай тыгыз иштешсеңер жакшы болот эле да. Белгилей кетсек, тармактык комитетте Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы социалдык камсыздоо жөнүндө келишимди ратификациялоо тууралуу мыйзам долбоору каралып, жогорку кеңеште экинчи окууда жактырылды. Ошондой эле жогорку кеңеште мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын укугун коргоо аталышындагы маалымат жыйын өттү. Жыйынга жогорку кеңештин депутаттары Наталья Никитенко, Аида Исмаилова жана ЮНИСЕФтин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы Юке Макуа катышты. Маалымат жыйынынын катышуучулары ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын азыркы абалы жана алардын жашоо шартын жакшыртуу маселелерин талкуулады. Эл өкүлү Аида Исмаилова мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга билим берүүдө мүчүлүштүктөр бар экенин белгилеп, биздин милдет социалдык жана укуктук жактан камсыздоо. Депутаттар башталган ишти биргеликте аягына чыгара алабыз, деди ал. Ошондой эле 3 декабрь мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын эл аралык күнүн утурлай депутат Улан Примовдун дарегинен Алай, Карасу, Араван райондарындагы муктаж адамдарга көмүр таркатылды. Араванда башка райондорго салыштырмалуу кара алтын баасы кымбат жана көп бүлөлөр көмүр ала албайт. Кермето айылындагы 70 жаранга акысыз көмүр берилсе, ал эми Алай районунун 13 айыл өкмөтүндөгү аз камсыз болгон үй бүлөлөргө Примов фонду жана Перетти Коал компаниясы тарабынан 380 тонна көмүр жеткирилди. Депутат Улан Примовго рахмат, ушунчалык көмүр берип бизге каралашканына. Жылда көмүр алабыз, апама көмүр беришет. Мына бүгүн дагы ушу көмүр алып келдик, апама ушу жардам катары көмүр беришти. Манас кыргыз рухунун туу чокусу дал ушундай аталыштагы илимий практикалык конференция жогорку кеңештин демилгеси менен өткөрүлдү. Иш-чара улуу манасчылар Жусуп Мамайдын 150, Сагынбай Орозбаковдун 100 жана Шабай Азизовдун 90 жылдыгына арналып уюштурулган. Кыргыз интеллигенциясынын башын бириктирген илимий конференцияда Манас эпосунун улуулугу аны калк арасында кеңири жайылтуу каралды. Илимий практикалык конференция жогорку кеңештин төрагасынын куттуктоо сөзү менен башталды. Төрага Дастанбек Жумабеков Манас эпосу дүйнө жүзүндөгү эң көлөмдүү чыгарма экенин эске салып, эпосту сактап, жайылтууга жогорку кеңеш да өз салымын кошуп келе жатканын белгилеп өттү. Жогорку кеңеш кыргыз элинин улуу руханий табереги катары дүйнөлүк маданий мурастардын көнүнбөс кенчине кирген адамзаттын алтын казынасынан орун алган Манас эпосун сактоо, коргоо, колдоо, байытуу жана андан ары өркүндөтүү максатында Манас эпосу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамын кабыл алды. Анткени кыргыз эли улут катары калыптанууда анын тили сыяктуу эле зор рухий мааниге ээ болгон Манас эпосунун ээси, сактоочусу жана улантуучусу болуп эсептелет. Ошондуктан Манас эпосун барктап балуу жана анын андан ары өркүндөтүү ар бирибиздин ыйык парызыбыз. Манас эпосу кыргыз элинин жазылбаган идеологияларынын туу чокусу. Себеби көчмөн кыргыз башына түшкөн оор күндөрдө Манас деген уран кадимкидей дем күч берип элдин бүтүндүгүн сактап келген. Манас эпосунун дагы кыргыз эли үчүн баркы өтө зор. Биздин тарыхыбызда кыргыздар борборлошкон бийлиги жок учурларды да башынан өткөргөн. Ошондо чачылып жоголуп кетпей кантип сакталды дегенде Манас эпосу Манас баатырдын аты сакталган. Ушуну ошон үчүн биз Манаска өзгөчө мамиле кылабыз. Мына бүгүн ушу Манас боюнча жогорку кеңеште ушундай конференция өткөрүп атканы абдан сонун жөрөлгө.
Манас ааламын эл арасына сиңирүүдө кемчиликтер али да жок эмес. 12 чыгармачылык катары массалык маалымат каражаттарынан угулганы болбосо, билим берүү жаатында Манасты жайылтууда жарык көргөн эмгектер жетишсиз. Биз окумуштуулар Манастаануу сабагын жогорку окуу жайларында берип жаткан илимпостор бир проблемага такалып турабыз. Ошол Манастын жанагы Бексултан Жакиевич айткан философиясын жана башка дөөлөттөрүн системага салып, ыраатка салып баяндап берген эмгектердин жоктугу. Бирок Манас эпосун даңазалап, ар тараптуу аракеттенип келе жаткан Саякбай Манасчы коомдук фондунун ишмердигине токтолгон. Жогорку кеңештин аппаратынын жетекчиси Саматбек Ибраев Манас эпосун бала бакчадан баштап жайылтуу керек деп эсептейт. Эпостун варианттарын электрондук форматка өткөрүү, эпостун текстин негизинде анимациялык циклдарды тартуу, комикстерди чыгаруу, бала бакча курагындагы бөбөктөрүбүз үчүн эпостук каармандардын образдарын чагылдырган оюнчуктарды жасап чыгаруу иштерин байма-бай жасап турушубуз керек. Манас эпосу жер жүзүндөгү баардык эпостордон өзгөчө айырмаланып турганын айткан эл өкүлү. Ар бир доордун манасчылары эпосту өз варианттарында кооздоп келерин белгиледи. Манаска эч убакта күз да келбейт, кыш да келбейт. Манас түбөлүк көктөп, бүрдөп, жайнап турган бул чалкайып жаткан океан. Манастын эң чоң айырмасы ушул. Бул тирүү эпос. Манас айтылып бүтө элек. Манас дагы көрктөндүрөт. Эртең бүрүсү күнү жаңы келген манасчы жаңы сөз кошот, жаңы ой кошот, жаңы вариант кошот, жаңы көркөм кошот. Мына майки. Ошон үчүн Манасты адабиятчынын гана деңгээлинде эмес, Манасты касиет каратары арасында. Жыйынтыгында Манас кыргыз рухунун туу чокусу темасындагы илимий практикалык конференциянын катышуучулары тарабынан резолюция кабыл алынып, тийиштүү мамлекеттик органдар менен илимий мекемелерге Манас эпосу жөнүндө мыйзамдын аткарылышын жакшыртуу жаатында сунуштамалар берилди. Кыргызстанда жаштар жалпы калктын 30% жакынын 1/3 түзөт. Бул кыйла чоң катмар, өтө зор күч. Ошондуктан бийлик бутактары жаштардын кандай гана маселеси болбосун колдоп, аларды чечүү аракетин көрүшү шарт. Жанар Акаев жогорку кеңеште жаштардын башын бириктирген жаштар платформасы аталыштагы иш-чара өткөрдү. Чынында эле жаштар өлкөнүн эртеңки келечеги, алардын пикири менен эсептешип, акыл жаштан, асыл таштан деген накыл кепке кайрыла турган учур келди окшойт. Жаштар менен өкмөт дагы кыргыз бийликтери баарыбыз депутаттар болобу тынымсыз иш алып барып, алардын ойлорун, сунуштарын, идеяларын угуп турушубуз керек. Мындан ары биз жаштар биргеликте бир өнүккөн Кыргызстанды куруунун аракетин көрүшүбүз керек. Дүйнөдө азыр билесиңер таптакыр башка багытта кетип атат. Кошуна өлкөлөрдү карагыла эмне деген тездик менен бизден атчабым алыста баратат. Жаштар платформасында дагы бир көңүл бура турган жагдай демилгенин жаштардын өздөрүнөн чыгып жатканы болду. Алардын жаштарга болгон мамилени өзгөртүү, акыл эстин чыгып кетишине жол бербөө боюнча ойлору көңүл бурууга арзыйт. Биздин өлкөдө акыркы убакта жогорку квалификациялуу адистер медицина, экономика, юридика, туризм боюнча жетишпегени байкалат. Мунун себептерин мен биринчиден айлык маянанын азынан көп биздин мыкты врачтар, мугалимдер, экономисттер мигрант болуп кетип жатышы. Экинчиден бул чет өлкөлөргө квота аркылуу кетип жаткан жаштардын кайра кайтып келбегенинде деп түшүнөм. Жаштарга туура билим берүү, өлкөгө кызмат кыла тургандай шартта жаштарды чет өлкөлөрдө окутуу, бюджеттик квота алууга жетишүү да терең мааниге ээ. Эгерде биз билим берүү тармагында азыртадан реформа жасабай, эгерде биз келечектеги кадрларга өзгөчө басым жасабасак, биз үчүн бул чоң мамлекеттик трагедияга айланат да. Менин бүгүнкү конкреттүү өкмөткө сунушум билим берүү жана илим министрлигинин алдында атайын бир институт түзүп, бирден эң биринчи кадам катары бир 5 жыл, 10 жыл, 15 жылдан кийин Кыргызстанда кандай кесиптер актуалдуу, ошол боюнча мониторинг жүргүзүшүбүз керек. Жөн эле чет жака кетире берсек болбойт. Жылга бюджеттен 1,700,000,000 сом алган айыл чарба министрлигинин ишинин натыйжасыз болуп жатканын белгилеген жашыл чарба
Агрохолдингінің жетекшісі Тілек Тоқтағазиев дейқандарды қорғау механизмін іштеп шығуыны сұныштады. Сөз түрді біздің контрабанда мәселені именно арғандай ұрықтарды, дары-дармектерді, жерсімешкіштері жағынан контрабанданы мәселесін чешіп берсеңер жақшы отылы. Анда бізді ұшынды бір конкурентный барба болмақта. Андан шықарадағы ұшы Қазақстанда, мысал үшін Өзбекстанда чоң-чоң мемлекеттік долборлор болады. Мен өзім азыр бияқта компаниямды жауып Қазақстанға чықсам, екесе бүт барсын арзанырақ жасысам болады. Анткені субсидия өкметтен беріле отады. Бірақ аға қарвай біз бияқта іште отауыз. Жаштар платформасының ұшырында заманбап спорт комплексінің жоқ болып жатқандығы, қоңшылар бұл жағынан да қиыла алдыға озып кеткендігі бойынша айтылып, жаңы заман шартына лайық спорт комплексін құруының мезгілі келгені белгіленді. Чүй облысының Панфилов районының орто мектебінде улу жазушы Чыңғыз Айтматовтың 90 жылдығына арналған іс-шара өтті. Аға жоғарғы кеңестің депутаты Бақтыбек Райымқұлов район тұрғындары жана Айтматовтың шығармаларының негізінде тартылған кино тасмалардың башқа қармандары қатысты. Өз сөзінде депутат қылымды бағындырған улу қалемгердің даталу күні бардық жерде жоғарғы деңгейде белгіленіші сыймық екенін айтты. Қосымшалай кетсек, іс-шарада район мектептерінен келген оқушылар жазушының шығармаларының сахналаштырылған чақан кече уюштурушту. Ал эми Чыңгыз Айтматов атындагы номер 63 гимназия мектебинде жазуучуга арналган музей ачылды. Музейде улуу жазуучунун колдонгон буюмдары, өз колу менен жазган эмгектери, мындан сырткары ата бабаларынын тарыхы камтылган чыгармалары да бар. Жагымдуу саамалыктын ачылышына жогорку кеңештин депутаты Марат Аманкулов катышып, Чыңгыз Айтматов улуттун гана эмес дүйнөнүн шедеври экенин белгиледи. Алатоодон ааламга үн салган Залкар калемгердин 90 жылдык мааракесинин урматына депутаттар Рада Туманбаева дагы Бишкек шаарындагы 6-чы мектептин окуучуларын кабыл алды. Анда кичинекей өспүрүмдөр Саманчынын жолу чыгармасынан үзүндү аткарып, жазуучунун 10 томдук китептерин эл өкүлүнөн белек алышты. Биздин жазуучубуз Чыңгыз Айтматов кайсы тилде жазбасын, жол болсо чыгармалары кайсы тилде которулбасын, өзүнүн жатык жазылган чыгармалары менен ошондой эле окурманга сиңимдүү ар бир окурмандын баягы текчесинде өзүнчө бир орунду ээлеген китептерге кирип атат. Бул жөнүндө дагы орус ошондой эле чет элдик адабий сынчылар дагы айтып өзүнчө башка сыктануу менен талдап келишет да. Эми өзүңөр да билесиздер, ушул биздин улуу жазуучубуз Чыңгыз Төрөкуловичтин китептери 165 тилден ашуу тилге которулган. Ошондой эле бул баягы Жамиля биринчи повести Москва шаарындагы Новый мир журналына жарыяланып, ошол жерден француз адабиятчысы ошолго эң сонун баа берген экен да. Бул сүйүү жөнүндөгү эң жакшы жазылган чыгармалар депчи. Ошондон кийин бул дүйнө элине дагы андан да көп тараган экен. Эми бул Чыңгыз Айтматовдун китептери, мен ойлойм да, бул Чыңгыз Айтматов өзүнчө баягы көрөгөчтөй болуп жазган депчи. Себеби биз кичинекейибизди окуганда ошол китептеги жазылган каармандар жөнүндө эле маалымат алабыз да. Андан кийин кичине окугандан кийин уже ошол кандай окуялар болуп жатканына маалымат алабыз. Андан кийин дагы үчүнчү жолу окуганда бул китептин философиясын түшүнсө болот да. Ак сүтүңдөн айланган эле бакем, мен сенин кандай киши экениңди билбесем, бул катты жазбайт болчумун. Сенин акылмандыгыңа, кайратыңа, сенин күчүңө ишенип жазып отурам. Ошентсе да эмне деп түшүндүрүп, эмне деп айтууга сөз табалбай, алакандай ак баракты тиктеп отурган кезим. Акыр түбү менин кылган ишимде туура деп табарсыз. Антсе да түшүнсөң да, жүрөгүңдүн түпкүрүндө мага деген айтылбаган сурооң калар. Балам, кантип өз өмүрүңдү өзүң кыйдың? Адамга бир гана жол берилчү, бул жашоо менен кантип коштошуп кете бердиң? Оба апа, энесин, сенин бул суроого тарых кийин жооп берер. Негизи бул китеп белеке бергенде бул баа жеткис белек болот экен да. Себеби башка нерсе берилсе, ал эртең эле жок болот. Бул мектепте кала турган болсо, канча деген силерден кийин дагы окуучулар мындан деген көп акыл үйрөнүп, көп тажрыйба алып, өзүнүн турмушунда дагы ушул жерде болгон кандайдыр бир окуяларды өзүнчө бир айкалыштыра билсе көп жетишкендиктерге жетет деп ойлойм.
Тазабек Икрамовка узатамын кейінгі эстафетаны. Бизге бөлүнгөн уақыт ичинде сиздерге айтып үлгүргөн жаңылыктар ушулар болду. Биз көрсөтүүздө жыйынтыктайбыз. Аны жогорку кеңештин басма сөз кызматы даярдап, мен Жылдыз Жолдошбаева алып бардым. Эгерде баарынан кабардар болууну кааласаңыздар, кеңешке же сайтынан тапсаңыздар болот. Саламатта калыңыздар.